Саламатсыздарбы урматтуу менин кесиптештерим. Мен бүгүн сиздер көптөн бери сурап жаткан 5 менен 4 усулу боюнча айтып бермекчимин. Бул 5 менен 4 усулу жеке өзүмдүн түшүнүгүмдө өзүм кандай түшүндүм, ошону сиздерге да түшүндүрүп беремин. Бул 5 модели бул окутуунун усулу болуп саналат. Ал окуучулардын теманы түшүнүүсүн, өз алдынча изилдөөлөрдү жүргүзүүсүн жана активдүү катышуусун камсыз кылат. Бул 5 деп аталгандыгынын себеби 5 тамгасынан турган этаптардан турат. Ал эми 4 көндүмү бул азыркы күндөгү эң негизги актуалдуу болгон көндүмдөрдүн бири болуп, ал окуучулардын ар тараптуу өнүгүүсүнө жардам берет жана ал 4 тамгасынан башталган сөздөрдөн турат. Мен эң алгач эле 5 моделине токтолоюн. Анын эң биринчи этабы бул кызыктыруу. Окуучулардын көңүлүн темага буруп, кызыгуусун ойготуу. Бул этапта мугалим кызыктуу суроолорду берет, видеолорду көрсөтөт же жашоодон алынган мисалдарды келтирет. Экинчи этабы бул изилдөө. Окуучулар темага байланыштуу тапшырмаларды өз алдынча же топто иштеп чыгат. Бул этапта алар изилдөөгө жана маалыматтарды топтоого үйрөнөт. Үчүнчү түшүндүрүү этабы. Окуучулар өздөрү изилдеген нерселерди түшүндүрөт. Мугалим болсо теманын негизги түшүнүктөрүн толуктайт. Төртүнчү кеңейтүү этабы. Теманы тереңирээк изилдөө үчүн кошумча тапшырмалар берилет. Бул этапта практикалык иштер көбүрөөк колдонулат. Бешинчи баалоо. Окуучулардын билимин жана көндүмдөрүн баалоо. Бул тест, практикалык тапшырма же презентация аркылуу ишке ашырылат. Ал эми биз 4 көндүмүнө келдик. Бунун биринчи эле көндүмү креативдүүлүк, чыгармачылык, жаңы идеяны иштеп чыгуу жана өзгөчө чечимдерди табуу жөндөмү. Бул 4нын биринчиси. Ал эми экинчиси критикалык ой жүгүртүү, материалдарды талдоо, салыштыруу жана логикалык чечимдерди кабыл алуу. Үчүнчүсү коммуникация, баарлашуу, өз ой пикирин так жана түшүнүктүү билдирүү, башкалар менен пикир алмашуу. Төртүнчүсү кызматташтык, топто иштөө, башкалар менен биргелешип көйгөйдү чечүү жана натыйжага жетишүү. Эми караңыздар, биз жана жогоруда E5 менен 4Кны өз-өзүнчө ар бир пункттун аныктамаларын көрсөк, ал эми бул жерде биз 5 жана 4Кнын чогуу биргелешкен иш аракетини айтып беремин. Мындайча айтканда 5 жана 4К биригип биздин сабагыбызды кызыктуу жана эффективдүү кылат. 5 менен 4Кны бири-биринен айырмалап кароого болбойт. Мисалы үчүн биз мына колдорубузду алсак, биздин колдорубуз алакан жана манжалардан турган сыяктуу эле. Эгер манжа болбосо биздин колубуз эч нерсе кыла албайт, ал эми алакандар болбосо биздин манжабыз кыймылга келбейт деген сыяктуу эле да. Караңыздар, 5 модели окутуу процессин этабы менен уюштурууну камсыз кылса, ал эми 4К көндүмдөрү заманбап жашоодо керектүү жөндөмдөрдү калыптандырууга жардам берет. Бул эки концепция мугалимдерге сабактын натыйжалуу жана кызыктуу уюштурууга шарт түзөт. Эми караңыздар, 5 менен 4Кны экөөнү чогуу биз сабакта кандай колдонобуз, кайсы этабыны, кайсы учурда, кайсы көндүмдү, кайсы этапка байланыштырып өтөбүз, ошону сиздерге көрсөтүп берейин. Караңыздар, биринчи эле 5нин биринчи кызыктыруу этабында караңыздар, окуучулардын көңүлүн сабактын темасына буруу, суроо берүү, видео көрсөтүү же кызыктуу оюн аркылуу темага киргизүү. Биз сабагыбыздын биринчи этабы кызыктыруу. Ал эми бул жерде 4К көндүмү кандай колдонулат? Караңыздар, кызыктыруу этабында 4К көндүмүнүн креативдүүлүк жана коммуникация багыттары иштейт. Креативдүүлүктө окуучулардын темага байланыштуу кызыктуу идеяларды сурайсыз. Мисалы, бул көйгөйдү чечүүнүн кайсы кызыктуу жолдорун ойлойсуңар деген сыяктуу бир канча өзүңүздүн темаңызга тиешелүү суроолорду жана башка нерселерди сунуштоо менен. Андан кийин коммуникация, окуучулар ойлорун топ менен бөлүшөт. Мындайча айтканда, окуучуларды топторго бөлүшөсүз жана башка чыгармачылыгыңызга жараша иш аракеттерди жүргүзө бересиз. Эми экинчи этапка өтөлү. Бул экинчи этап изилдөө. Караңыздар,
Окуучулар чакан топтордо иштеп, темага байланыштуу тапшырмаларды аткарат. Практикалык иштерди өз алдынча изилдөө, мисалы эксперт жасоо, маалымат чогултуу жана башка ушулар. Ал эми изилдөөдө караңыздар, 4Кнын кызматташтык жана критикалык ой жүгүртүү көндүмдөрү кошо кетет. Караңыздар, кызматташтыкта топто иштөө, маалыматтарды алмашуу. Ал эми критикалык ой жүгүртүүдө маалыматтарды талдоо жана керектүү маалыматты тандоо. Ал эми үчүнчү, түшүндүрүү. Окуучулар өздөрүнүн изилдөө иштерин, жыйынтыктарын топ алдында түшүндүрөт. Мугалим теманын негизги аспектилерин ачыктап, толук маалымат берет. Бул жерде түшүндүрүү этабынын 4К көндүмүндө коммуникация жана креативдүүлүгү кетип жатат. Окуучулар өз идеяларын так жана түшүнүктүү билдирүү, ал эми креативдүүлүктө изилдөөлөрдүн жыйынтыктарын оригиналдуу форматта сунуштайт. Презентация же болбосо ролдошкон оюндар жана башкалар. Андан кийин 4-нчү кеңейтүү этабы, ал эми көндүм креативдүүлүк. Караңыздар, окуучулар жаңы тапшырмалар аркылуу теманы тереңирээк түшүнүшөт. Тапшырмалар чыныгы турмуштук көйгөйлөр менен байланыштуу болушат. Окуучулар өз алдынча уникалдуу долбоорлорду иштеп чыгат. Ал эми 5-нчи баалоо этабында окуучулар тесттик тапшырмаларын аткарып, алынган билимин көрсөтөт. Ар бир топ өз ишин коргоп, мугалимден жана башка окуучулардан баа алат. Ал эми ушул этап өзүнө кайсы көндүмдөрдү критикалык ой жүгүртүү жана коммуникацияны өз ичине камтып жатат. Бул жерде критикалык ой жүгүртүү баалоодо эмне үчүн керек десеңиздер, тест анализдеп, кайсы суроолорго туура жооп бергенин карап чыгышат. Андан соң ошол окуучулар бири-бири менен баарлашып, кайтарым байланышты кылышат. Караңыздар, мен ушул 5Е менен 4К методуна ушундай план, конспект план, сабактын планын создадым. Ушундай кылып бөлдүм. Биринчи сабактын темасы, андан соң сабактын максаты, керектелүүчү каражаттар, сабактын этаптары 5Е жана 4Кнын айкалышкан усулу. Бул жерде биринчи кызыктыруу этабында ошол коммуникация жана креативдүүлүк. Коммуникация дегенде окуучулар ошол бири-бири менен байланышып, өздөрүнүн темага байланыштуу ой жүгүртүүлөрүн айтышат. Бул жерде экинчисинде бир чакан жөн гана мындай бир теманы курма жемиши деп сиздерге мисал катары гана алып койдум. Теманы жазып, теманын максаты, каражаттары, андан соң ошол кызыктыруу. Бул жерде мугалим кандай көрсөткүчтү берет? Мисалы үчүн, курма жемиши жөнүндө суроолорду берет, доскага курма жемишинин сүрөттөрүн, видеолорун илет. Андан соң окуучулар мугалимдин суроолоруна жооп берет. 4К көндүмүнүн ошол коммуникациясында, ал эми креативдүүлүктө окуучулар курма жөнүндө өз ойлорун айтышат. Мына, бул жерде карасаңыздар, изилдөө. Мен бул жерге бош шаблон катары кылып койгом, анткени сиздер өз темаларыңыздарды өзүңүздөр түшүрөсүздөр. Мына, экинчи этап кызматташтык, критикалык ой жүгүртүү, үчүнчүсү, 4-үнчү, 5-нчиси баалоо. Караңыздар, ушун эми бул жерде изилдөө этабында 4К көндүмүнүн кызматташтык жана критикалык ой жүгүртүү камтылды. Бул жерде топтор чогуу иштеп, материалдарды талдайт. Жаңы кызматташтыкта айттык го, окуучулар бири-бири менен ошол изилдөөлөрдү жүргүзүшөттөр, бири-бири менен сурашаттар. Анан бул жерде критикалык ой жүгүртүүлөрдү ошол тема боюнча, ал пайдалуубу, зыянбы, ал эмнеден турат, кандай деген суроолорду ишке ашырышаттар. Ал эми түшүндүрүү этабында коммуникация жана креативдүүлүк. Караңыздар, мен ушул курманы алгамындан ар бир топ өздөрүнүн изилдөөсүн класска түшүндүрөт. Мына, түшүндүрүү этабында. Андан коммуникация, булар түшүндүрүп жатканда бири-бири менен байланыш курушат. Ар бир топ өз ойлорун презентациялап, суроолорго жооп берет же болбосо ролдоштурушат деген сыяктуулар. Креативдүүлүк, бул жерде чыгармачылыктар, топтор иштеп чыккан материалдарын өзүнчө форматта сунушташат. Жанагы айттым го, ролдоштуруу ошолор. Андан кийин кеңейтүү этабына креативдүүлүк менен кызматташтык кирди.
ар ким өз идеясын кошуп жамааттык долбоорлоо даярдашат. Окуучулар курманы колдонуу боюнча өз идеяларын сунушташат. Бул жерде ошол ар ким өзүнүн темасына жараша ушинтип жазат. Жана сиздерге аныктамаларын айттым. Ошол аныктамалардын негизинде креативдик, анан кызматташтык, андан соң баалоодо дагы критикалык ой жүгүртүү менен коммуникация көндүмдөрү кирди. Бул жерде ар бир окуучу өзүнө жана досу эмне кылды же бул топ эмне кылды, ал топ эмне кылды, ошолор боюнча критикалык ойлорун айтып, бири-биrini баалашып, андан соң коммуникация окуучулар ошо бири-бири менен кайтарым байланыштарды түзүп, анан мугалим баалайт. Негизинен менин түшүнүгүм ушундай болду. Ушул шаблондорду дагы сиздерге беремин. Дагы сиздердин кандай ойлоруңуздар бар, өз ойлоруңуздарды айтсаңыздар болот. Мен бул жөн гана менин өзүмдүн түшүнүгүм. Дагы сиздердин кандай ойлоруңуздар, ошону билдириңиздер.